Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге кезектеги погрузкабыздан видео тартып көрсөтөбүз, кыска нуска кылып. Азыр бул жерде 204 штук опалубка бар. Бишкектик Медетбай байкебизге салабыз муну. Бул орто состояниядагы опалубка, жаңы эмес, достор. Моундай кичине растворлор менен эле билинбесе, бирок жаңыдай. Мынакей, достор, таптаза болуп, могу доскалары жаңыдай опалубка. Мындай ички бурчтан 12 штук бар, сырткы бурчтан алты штук бар, эки 40 болот. Ортодон бөлгөн болсо, алты алтыдан болуп калат да. Анан ушундай майдасы, пин, шаблон, бүт баардыгы бар. Ушул 204 штукту жүктөйбүз, буюрса, Бишкекке. Андан кийин лабо, эки морнинг, бир Соната Нью Райс, анан бир Санта Фе, беш машина жана 204 штук опалубка жүктөлөт. Эгер сиздерге да ушундай опалубкалар керек болсо, бизге WhatsAppтан байланышка чыксаңыздар болот. Сиздерге бүт баардыгын эсептеп, анан жиберип, жеткирип беребиз. Эми кыскача видеолорду уланталы. Мына, азыр Сонатабыз киргени даярданып атат. Бул жакта морнингдер жана калган машиналар даяр. Так, ушундай такси машиналарын да алсаңыздар болот. Кайрылсаңыздар, Кыргызстанга жеткирип беребиз.